Жолду курган компания даяр болгон жолду колдонууга бергенден кийин 5 жыл бою анын сапатына жоопкерчилик алыш керек. Мындай сунушту коомчулукка чыгарууну Жогорку Кеңештин депутаттары демилгелешти. Мыйзамгала кепилдик мөөнөтү узартылат. Кененирээк Жогорку Кеңештин депутаты Дастан Бекешев айтып берет. Дастан мырза, саламатсызбы? Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Айтып берсеңиз, сунушталып жаткан жаңы мыйзам өз күчүнө кирсе, жолду куруу компаниясы кандай жоопкерчиликти тартат? Мен биринчиден кандай азыр болуп атканын айтып берейинчи. Биринчиден бизде билесиз, азыр жолду курганда компаниялар бир жыл ичинде ушундай кепилдик мөөнөттү берет да. Бир жыл ичинде бул жакшы иштейт. Анан азыр ушундай мыйзамда жазылган да. Тилекке каршы бул абдан аз мөөнөт болуп атат, себеби башка биз өлкөлөрдү алсак, мисалы ошол эле Финляндияны карасак, Финляндияда кыш өтө суук мындай да. Аларда кепилдик мөөнөт 5, 7, 10 жылга чейин ушундай коюлат экен. Аларда действительно ушундай жолдор жакшы бузулбай, жакшы иштеп атат да. Анан биздикин карасак, биздин тажрыйбабыз мындай болуп атат. Кээ бир компаниялар даже ушул берилген 1 жылдык мөөнөттү аткарылбай турушат да. Азыр мисалы мен азыр компанияны айтпай эле коймун, мэрия азыр бир компанияга азыр сотко берип атат. Кепилдик мөөнөттү алар сактаган жок. 1 жыл даже боло электе жол уже бузулуп баштады да, Бишкекте. Анан биз айтып атабыз, ушундай кичинекей ремонт болсо, анда чуңкурларды мындай жапса, ушундай ремонтторго 3 жыл кепилдик берилсин. А мисалы жаңы жол курулса, анда 5 жыл ушундай кепилдик мөөнөт берилсин деп ушундай айтып атабыз да. Бул мыйзам өтсө, анда 5 жыл ичинде, мисалы жаңы жол курулса, 5 жыл ичинде компания ошол жолду караш керек. Өзү акчаны кетириш керек. Мисалы ошол эле чуңкурлар болуп баштаса же башка мындай бузуулар болсо, анда алар өзүлөр келип, өзүлөр чаптайт, өзүлөр ремонт кылат, өзүлөр эксплуатацияны кылышат да. 5 жылдан кийин бул бюджетке өтөт. Бюджет өзү анан карайт. Азыр биз канча мына кредит, грант алып атабыз, 25 жылга, 40 жылга алып атабыз да. Мисалы ошол Азия өнүктүрүү банктан, МВФтен бир топ ушундай кредиттерди 2 миллиард ашык доллар биз кредитти жолго алдык да. Карабайсызбы, 25 жылга алып, жол курулгандан кийин бир эле жыл иштеп, анан бузулуп баштап атат да. Мына ушул тууралуу сурагым келет да, сизден жолду канчалык деңгээлде колдонуп жатканын ким карайт, анан атайын көзөмөлдүк топ түзүлөбү? Бул жерде көзөмөлдөөчүлөр керек жок. Бул жерде система мындай болот да. Айдоочулар өзүлөр билет да, эми алар күн сайын ошол жол менен жүрсө, алар сөзсүз, мисалы бул шаарларда болсо жолдор, алар мэрияга айтышат. Же мындай эл аралык жолдор болсо, мисалы ошол эле Бишкек Ош, алар Минтранска айтышат. Минтранс өзү барып текшерип, же мэрия барып текшерип, анан жеке менчик компанияга айтат да, давайте мына бул жерде уже жол бузулуп баштады. Бул жерде давайте бул жерде кылып койгула, ушуну оңдоп бергиле. Алар өзүлөр сөзсүз милдет трасса алгандан кийин алар уже оңдоп бериш керек да. Анан финансылык колдоо жагын, ошол жагын ким көзөмөлгө алыш керек? Финансылык каржы маселеси бул жерде кепилдик мөөнөт убагында өзү компания өзүнө алат. Себеби алар ошон милдетти алган да, биз сапаттуу жолду курабыз, сапаттуу материалдарды алып келебиз деген ушундай алар өзүлөр ушундай милдетти алышкан да. Ошондуктан алар эле өзү каржы маселени өзүлөр карап беришет. А кепилдик мөөнөт бүткөндөн кийин уже мамлекет же муниципалдык орган, ошол эле мэрия өзүнө алат да. Эми мындай да, сапаттуураак ушундай жолдорду курса болот. Уурдабаса, ошол эле атайын жолго битум, минералдык ушундай порошок деген ушундай аларды жол курганда ушундай ал менен курат да. Аны мисалы кошуп койсо, жол
кичине уже туура эмес болуп калат. Ошол жолдун Жакшы сапатын иштейт. кантип текшеришет? Эгер жолдун кепилдик мөөнөтү бүт элек деле жараксыз деп табылса, анда компания эмне кылыш керек? Анда компания өзү барып, ошону оңдойт жолду. Ошол трещина болуп калса же чуңкурлар чыгып калса, өзү барып, өзүнүн акчанын эсебинен алар оңдошот. Дастан мырза, рахмат маегиңизге. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев менен жол курган компаниялардын жоопкерчилигин күчөтүү демилгесин тегерегинде баарлаштык. Сизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат.